Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 16 декабры, биз ноокат жергесиндебиз. Тактап айтканда, Төрөбай Кулатов айыл өкмөтүнүн Алланын назары түшкөн Апшыр Ата айылында турабыз. Бүгүн Апшыр Ата айылынан жакшы улактын аты сатылып жатат. Ушул ат тууралуу сиздерге маалымат беребиз. Анда эмесе экранга назар салыңыздар, ат чыкты, көрөсүздөр, байкаңыздар атты. Бою өтө бийик ат экен, башыны тик көтөргөн. Бою 1,70 экен аттын. Аламан улакка даяр экен. Жоон жолпусунан келген, мына көкүрөктөрү дагы, сорулары дагы өзүнө жарашкан, келишкен ат экен, туугандар. Эми ушул ат тууралуу кенен маалымат алып беремин. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, көрүңүздөр атты, байкаңыздар, жакса чаласыздар. Кана, бурулуштарын көрөлүчү. Жакшы бийик ат экен. Оңго солго буруп, эч кандай камчы иштеген жок, байкап турсаңыздар керек. Туяктарын аламын эми жакындан. Көкүрөктөрү да жакшы. Атка аз маз бар экен, субушуна. Көп эмес, азыраак бар экен. Чоң жыйындарга салынганбы? Торпок улактарга салынган. Кирип чыгышы кандай топко? Атты урганы жакшы. Улакты алгандачы? Убакыт алганда чуркашы өтө Күлүк. Ат күлүк чуркайт экен. Бою 1,70 чыгат экен. Мына, ишенимдүү эле чыгат. К деген тавро басылыптыр. Жашы 6 жаштан 7 жашка кетип аткан ат экен. Азыр чабап дагы көрсөтөбүз. Бир аз местабыз тар болуп калды. Мына, көрүңүздөр, атты ордунан алгандары дагы, жылыштары дагы аябай жакшы экен. Жакшы чуркайт экен. Үстүгө дагы. Өтө чоң болгону менен өтө жеңил экен, э? Жеңил ат экен. Мындай өзү чоң болгону менен аябай жеңил. Ден соолугу кандай? Жеп ичиши? Өтө жакшы. Өтө жакшы жеп ичиши. Эмне жем берем дедиңиз буга? Азыр арпа жеп турат. Арпа жеп турат. Учурда канча арпа жейт? 5 кило арпа жеп турат. 5 кило арпа жейт. 5 килограмм арпа жейт экен азыр. Да, көкүрөктөрү дагы жайында экен, сорулары. Улакка ат издегендер чаласыздар. Баасын канча десем? Баасын 5000 доллар. 5000 доллар. Кеми бар деп. Кеми бар. Жакшы эле кеми болобу? Кесе сүйлөшөбүз. Кесе сүйлөшөбүз. Кесе сүйлөшөбүз деди. Баасын уктуңуздар. Келип биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот. Атты минип көргөндөн кийин сүйлөшөбүз деди. Эч кандай ал жак бул жак, биз узактан барабыз деген биздин көрүүчүлөрүбүз дагы бар да. Келсе ат уят кылбайт экен да, кыскасы. Эми бир көргөн жакшы да, минип көргөн жакшы. Бир минип көргөн жакшы. Ээси бир Көргөндөн бир көргөн. Миң уккандан бир көргөн. Миң уккандан бир көргөн дейт. Атты келип минип көрсүн деди. Телефонду айтсаңыз, WhatsApp'ты айтсаңыз. Байланыштын телефон номерини айтып өтсөм, +996 776 менен 6 00 00 04 04 81. 81 номери менен байланышса болот. Өзүңүздүн номериңиз дайыма иштейт WhatsApp'тагы. WhatsApp'тагы дайыма иштеп турат деди. Урматтуу көрүүчүлөр, ат жаккан болсо лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Классты аябаңыздар, сынына чыккан жакшы ат экен. Породасыны Бишкектен алып келгенбиз тай убагында деди. 2 жылдан бери топторго салынып, чоң аламан улактарга чабылып жүрөт экен. Торпок тебелештери кандай? Өтө жакшы. Калмайды. 5-5ке чабылбадыбы? Только аламан. Аламанга чабылды. 5-5ке чабылбаптыр, аламанга чабылыптыр. Мына аламандын атыны алдырып жибербеңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Ат жаккан болсо, айткандар эке келсеңиздер болот. Анча мынча маалыматтарды жеткире албаган болсок, кечирим сурайбыз. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Ош Кабар каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Мынакей, туугандар, болушунча сиздерге маалымат алып жеткиришке аракет кылдым. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр.